Үйдө беш бир тууганбыз, беш бир туугандын улусу мен. Ата, мен сизди жакшы көрөм. Ассалому алейкум, жалпы мекендештер! Мүмкүн болсо, мына ушул видеону аягына чейин көрүңүздөр. Мүмкүн болсо, тааныш билиштерге жөнөтүп, историяңыздарга поделиться кылып чыгарып, жардамдашып коюңуздар, тууган. Анткени, туугандар, Өзгөн районуна караштуу Куршап айылынын тургуну Караев Кадыркул агабыз оор акыбалда турат. Цирроз печени деген дартка, илгетке кабылып калыптыр. Врачтардын айтымында, 10 күн срок берген, 10 күндө ушул боорду алмаштырбаса болбойт экен. Ошондуктан кыргыз элибизге кайрылып атабыз. Бул жакта Кадыркул агабыздын кызы өзү келип бизге айткандыктан, элге кайрылып атабыз. Туугандар, баардык жардамды сиздерден күтүп калабыз. Колдон келген жардамды аябаңыздар. Алдыдагы реквизиттерге колдон келген акча сумма которсоңуздар болот, туугандар. Эгер болбосо, бөлүшүп деле койсоңуздар болот ушул видеону. 10 күндүк срок бул өтө аз. Мүмкүн болушунча батыраак таркатып, батыраак ошол айтылган сумманы чогултканга аракет кылалы. Канча деди, 30 000? 30 000 доллар. 30 000 доллар сурашты, туугандар. Ошо 30 000 доллар мүмкүн болсо, 10 күнгө жеткизбей чогултуп берсек, кудай кааласа, Кадыркул агабыз жашоодо бир жакшы жашап калсын деген ниеттебиз.